Урматтуу теле көрүүчүлөр, көйнөрбөс көчмөндөр оюндарынын улуттук деңгээлдеги учурда каналгачкы оюндары Кудай бирса 16 сентябрдан 21 сентябрь күндөрү Талас облусунун Малкорго комплексинде ири деңгээлде өткөрүлөт. Улуттук көчмөндөр оюндарын сиз Момундук биринчи канал жана ошондой эле маданияттар тим каналынан түз эфирде көрүп туруу мүмкүнчүлүгү бар. Эгер сиздин теле көрүүгө убактыңыз болбой, Талас оюндарын көрө албай калсаңыз, анда биздин маданият тарыхты Момундук биринчи каналдын YouTube желесиндеги каналдары аркылуу дагы түз эфирде онлайн аркылуу көрө аласыз. Мындан сырткары баардык социалдык тармактардагы түйүндөр аркылуу дагы көрүүгө болот. Ал үчүн бизге дайыма биз менен бирге болуш үчүн социалдык түйүндөрдөгү баракчаларыбызга жазылыңыздар.